Региондорду өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды коргоо жылына карата Кыргыз Өзбек университетиндеги тарых филология факультетинин кыргыз филология кафедрасы «Манас эпосу жана келечек муундар» аттуу факультеттер аралык жана орто мектептердин бүтүрүүчүлөрүнүн арасында онлайн интеллектуалдык сынак жарыялайт. Манас эпосун келечек муундарга жайылтуу жана жеткирүүнү колго алуу жөнүндө жобо. Кыргыз Өзбек университетинин тарых филология факультетинин кыргыз филология кафедрасы 2020-жыл аймактарды өнүктүрүү, санариптештирүү жана балдарды колдоо жылынын алкагында «Манас эпосу жана келечек муундар» аттуу факультеттер аралык жана орто мектептердин бүтүрүүчүлөрүнүн арасында онлайн интеллектуалдык сынак жарыялайт. Сынактын максаты: Манас эпосунун алкагында патриоттуулукка, мекенди сүйүүгө, сабырдуулукка үгүттөө, жаш муундарды колдоо, алардын чыгармачылыгына дем берүү, филология багытына кызыккан окуучуларга жол көрсөтүү. Сынактын алкагында Кыргыз Өзбек университетин даңазалоого чакырык жасоо болуп саналат. Сынактын шарттары төмөндөгүдөй. Биринчи, башканы коюп, Манасты айт. Мында катышуучу өзүнүн Манас айтуусун онлайн видео иретинде тартып жөнөтөт. Экинчи, сүрөт тартуу. Манас эпосунун каармандарынын элесин чагылдыруу. Бир катышуучудан бир гана сүрөт кабыл алынат. Сүрөттүн аталышы, катышуучунун аты жөнү, дареги, телефон номери көрсөтүлүүсү зарыл. Үчүнчү, «Манасым менин улуттук улуу мурасым» деген темада автордук чыгарма жазуу, ыр түрүндө. Сынактык иштер 30-апрелге чейин онлайн иретинде биздин электрондук дарегибизде кабыл алынат. Жыйынтык катышуучулардын жаш өзгөчөлүгүнө карап, студенттер.